Бүгүн Манас шаарына келип, биз үчүн Манас айтып берейин деп келип отурган, Манас айтуу боюнча республикалык жана эл аралык кароо сынактардын жеңүүчүсү, узак сааттарга тынбай Манас айткан, рекорд койгон, алдыңыздарга чакырайын, Москвада 5 күн 5 түн Манас айткан, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү манасчы агабыз Дөөлөт Сыдыков агайыбызды чакыралы. Кол чаап, баардыгыбыз дүркүрөтө сахнага чакырып алабыз. Чапкыла, кол чапкыла. Кол чаап турабыз. Караңыздарчы, айтылуу кыргыз эли менен Манасты дүйнө элине тааныткан белгилүү манасчы агабыз Дөөлөт Сыдыков агабыз. Арыбаңыздар, кыдырлуу кыргыз элинин урпактары! Ушу Манас шаарыбыз кут болсун, ак жолтой болсун. Ушу Манас атабыздын жолун улагандар, ушу Манас тукумундарынан көп чыксын уул кыздар. Жараткан жар болуп, касиеттүү кайыптар колдоп жүрсүн. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Анда эмесе Манас атабызды айта берейин. Арыстан Манас батырдын арта тууган асылдын эрлигин айтып өтөйүн. Аяламда Айкүлдүн кеңдигин айтып өтөйүн. Бары бардыгер бир кудай өзү колдоп жары болгон, колдогону 49 колтугунда бары болгон. Өзүң көргөн Маназдын түнү өткөн жерине түптүү чынар орунугун, басып өткөн жерине базарлуу кала орунугун. Атаң Манас көк жалды кайып бирлери колдогон, колдогону чоң болгон, жүргөн жери оң болгон. Төбөдөн колдоп ак жалгап, алдынан колдоп ак жалгап өткөн Манас эмеспи? Дордондоргоң айтылып көчкөн Манас эмеспи? Зоболосу зор болуп, ушул күнгө унутулбай жеткен Манас эмеспи? Айкөлдүң айтып өтөйүн, көрүп турган көз менен, сүйлөп турган сөз менен. Жараткан өзү дем берсе, тегеректеп эл келсе, элдигин айтып өтөйүн. Эзелкиң өткөн эрлердин теңдигин айтып өтөйүн. Каскактуу найза көгөрүп, капкара канга бөлөнүп, намыс десе көжөрүп, элдин демин сактаган, эл үмүтүн актаган ата бабаң асылдын арбагын козгоп кетейин. Ата арбагы жар болсо. Кулугум бар болсо, койбой айтып өтөйүн эзелкиң өткөн эрлердин антын айтып өтөйүн. Аяламга даңктаган салтын айта кетейин. Эми сууган айтып көңүл буруңгул, так ошондо жанагы каскактын эчен эр өтүп, кайгылдын эчен шер өтүп, бир кезекте сурасаң, Байкөкөтөй атаңыз кең Ташкенди жердеген, таштан кала курдуруп, түбүнө чоюн урдуруп, Ташкент деп анан аталган, калайыктан бат алган. Ошол Көкөтөй 9 жашка барганда кыдырдарып кол берген, олуялар жол берген. 17ге барганда кең Алайдын төрүндө үч чокунун бир жагы көгөрүп жаткан көлүндө Көкөтөйдөй абаңа жыландын бири ша келип, киши болуп куулуп, абаңды дарып өтүптүр, батасын берип кетиптир. Ой, Көкөтөй, угуп ал, сенин атаң Жанадил, Акидил өскөн жан эле, мунун касиети бар эле. Бир жан көрсөң, алдынан саламын айтпай өтпөгүн, тири жан көрсөң, алдынан мун ошондо Жанадил кайрымын бербей кетпеген, ошондой бүткөн жан эле. Ой, Көкөтөй, угуп ал, мындан ары барганда үч чокунун бир жагы атаңдын көрүү дүнүйө Тулпар көлдүн тушунда. Ой, Көкөтөй, ушуна казып койгон казына, казынаң оозун ачыңыз. Мун ошондо, Көкөтөй, коркпостон ага басыңыз, казыналы капканы калка кылды көзүңө. Эл үчүн кызмат кылдыңыз, эстеп элди туруңуз, ак карасын ылгай бил, ата баба салтынан аян алып наркынан, ошолордун кулай бил. Ой, Көкөтөй, момундай Кудай сага берди деп кулду куруп, момундай жыландын пири келди деп, мен атаң болом деп, атаңдын көрүү дүнүйө көзүң менен көрүп ал, көңүлүңдү бөлүп ал, көөдөнүңө бекем сал. Ушул эки байлыкты кеңдик менен күтүп ал, жетим менен жесирди, эзелтеден мискинди, кайрымдуу болуп жүрүңүз, калкка паша болуңуз, кадырыңда толуңуз. Ой, Көкөтөй, баргын деп, ошол экиң Алайдын жанагы турган сурасаң, жекендин оюнда бери жагын сурасаң, Желкайып тоонун боюнда, Алайдын бери четинде мун. Ошондо сурасаң, агарган тоонун бетине барган экен Көкөтөй. Мына ошондо казына бар, бардыгер бир кутай берген. Ошо казына алган экен Көкөтөй. Ошол күндөн ушул күн аябаган бай болгон, төрт түлүгү шай болгон. Абалдын жайын сурасаң, жараткан кудай колдогон, жакшылыкка орногон. Ошол кезде жанагы каала кылып Ташкентти, ошол жерге орногон, таштан каала кылды деп, өткөн менен кеткендер аңгеме дүкөн кылып кеп. Мына ошондо жанагы Көкөтөйдүн Ташкент деп ошол күндөн айтылган, ушул күнгө жетиптир, уланып бизге өтүптүр. Ошондо Көкөтөй опсолоңду бай болгон, алтының алты там болгон, күмүшү жети там болгон, күлпөтүң ашкан бай болгон. Ары жагын сурасаң, омбу менен домбуга ошондо.